Bizge jatkan üçün sonunda akça төлөйүн деп отсуңдар мы түшүнүп отурган жокпун бул жерде. Сиздер азыр мен жерден бекитип отура келсек ауылга кетип деп отсуз го асыктырып да. Ал биз мен жерден чигелемесек onun artı өткөндөгү мына алдыңгы жылгы биз 21'de 22'de ауылга 21'de ауылга барып истеген нерсе окшоп калып коюп турмун мен жерде. Кайтып айналып келебиз. А бирок сиз баягы жүйөнү Самарк менен жасаган тендерди булай айтканда өздөрүнчө ыңгайластырайын деп сиз деген эсеп болом же сөздүн кыскасы. Маган кереги усунган болсок да сиздин тараптан усунуп аткан осы мекемеге барасың десе барасыңдар мына утуп алып аткан мынау десеңиз акелиңиз отурайк мен мына бала жемемди оплатын барып көрсөтөйүн ИСОП-пен ба ИСОП-пен чыгат эсептер каже адамы эткестен ба эткестен чыгарайк разрядын чыгарайк категориясын чыгарайк сүйтүп эсептеп отурайк бәрін талкылап чигелеп алайык брат ала журтта ИСОП болсо бирөөндө БСОП болсо бизде ондай өсөт кылайык өзүбүздүн жеке сосун кандайсыңыз талкылау мекеме башчысы сол басынан мен кишиге айткам бул жерде протокол как положено бүгүн нечеде башталат нечеде аякталат сонун чечип алайык биз жүрө бермейбиз го бизди шашат бизди ауылга кетүүбүз керек биз мына жүрүс менен эчтеңе чечпейбиз иштеп берип күттүк сиздерди иште ушул жерде бол кечекесиалаш энди биз казыркы таңда өзүбүздүн да бир тараптарыбыз бар мисалы биз карап атып мынаны алдыртып отуруп колдогорду сиздер инди кечээ айттыңыз го мага оплата турууда дедиңиз башка жагынан кагаздарыңызды алып келиңиз көрөйк дедиңиз а сиздин усунуп аткан мен айткан адамдарым жок бул жерде мисалы булай го жума башында кесилгенде он адам болуп келдиде он адам аныкталды сонан кийин сиздер айттыңыз сен айттың юристтериң бардыр дедиңиз жарайт мен келиштик юристтериңиз бардыр бирок бул кисилердин мамандыгы юрист па юрист эмес па мен кеңешчи мен юристин дедим юрист эмес мен юрист эмесмин сиздин жүгүп кеңеш басындагы келсинге кайтып келейин мында басына келетин болсок содан кийин экинчиден жанагы эми башкалардын басында кесетин болсо мен бас бүкүл министрлердин энергетика министринин тикилен төрагасын чакырдык го ондо кесетин болсо мага ұйымдастырып береміз деген жоксу бәрін чакыртам төрагасы болот деп эч ким сизге айткан жок мен айттым сол министрликтерден керек кажетсе жанагы представитель алдыңкы жылы әсет мағауов болду вице министр да не істеді ал менде протокол бәрі бар дымда істеген жоқ дәл сол күйінде қайтып келе жатқан жоқ бір жыл бойы жұмыс істеп келген жоқсыз ба қалай не істеген жоқ иә сол система дәл сол жүйе қайтып келе жатқан жоқ па алдарыңызға береке қазір айтып отыр ғой біз сұрадық сіз сұрап мен айтып жатырмын ғой адам